Amin. Gitti onu ne? Дагы урдум на башта. Таш ыргытышып, Манаста мушташкан топ жигиттер кармалышты. 2025-жылдын 18 ноябрдан 19 ноябрга караган күнү түнкү 1:00 чамасында Манас шаардык ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө чалып түшкөн. Анда Манас шаарынын Спутник Кичи районунда Азы-Ордо маркетинин жанында 15-20 топ балдар бири-бирине таш атышып, урушуп жатканын кабарлаган. Аталган маалымат Манас шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы тарабынан кылмыштардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 280-беренеси бейбаштык менен катталып, кылмыш иши козголгон. Окуя болгон жерге Манас шаардык ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу барып, фото-видео каражаттарды пайдалануу менен кароо жүргүзүшүп, окуяга күбө болгон жарандардан түшүнүк каттары алынган. Ал эми аталган окуяда 22 жаштагы жаран денесинен жаракат алып, Сузак райондук ооруканада жандандыруу бөлүмүнө жаткырылып, ага карата соттук медициналык экспертиза дайындалган. Тергөө амалдарынын жүрүшүндө окуяга шектүү катарында Манас шаарынын 22-23 жаштагы 11 тургуну аныкталып, тергөөгө камсыз кылынды. Учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Жыйынтыгы менен кошумча маалымат беребиз. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. Куп кетишин макбалда дүйсүбү. Стойка. Amin. Кетти onu ne? Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Севашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Haletsizim. Şey dönüşecek ya. Amin. Gitti. Ya ben tutarım. 뭐야? 얘기 있었구나. Дагы да эки киши болду. Вы долба. О, адамды уруп берди. Иба, оны баланы уруп кетти. Бля, машиналар уруп кетти. Көрдүңүзбү, братан? Дагы урдум на башта. Ана, баланы сүзүп кетти оны.
Ой, да. Бізде ошол да алды. Ха, мына қарап қойма. Ур. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгына кабылып, балам ушинтип баса албай калган. Башынан 3 жолу операция болуп, азыркы учурда аппарат менен жашап жатат. Жашы 4 жашта азыр. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен уулум Мухаммадты Турцияга операцияга алып барыш керек болгондуктан сиздерден кайрылып, жардам сурап кайрылып жатамын. Бизде акча каражатыбыз жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылдык. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгынан улам. Балам башынан катуу удар алып калган. Азыркы учурда баса албайт. Ошо баламдын басып кетүүсүн каалайм, мен дагы көптүн катарында ойноп күлүүсүн каалайм. Кайрымдуу кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошо балам эл катары басып кетсин. Баланын бир жери ооруса эненин жүрөгү ооруйт дейт. Сиздерден сурандарым, кайдыгер карабаңыздар, 5 сом 10 сом болсо да жардам берип кетиңиздер. Азыркы учурда балам 4 жашта, өз алдынча баса албайт. Ушу токко жатат. Буга чейин 3 жолу операция болгон. Мындан алдын дагы сиздерден жардам сурап кайрылганбыз. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу сиздердин жардамыңыздар менен азыр балам кичине аракеттенип жашап жатат ушул жарык дүйнөдө. Азыр башында аппарат менен. Бул акыркы операциясы бизге $45,000 каражаты керек болгондуктан бизден андай сумма жоктугуна сиздерден жардам сурап кайрылдык. Жардамыңыздарды аябаңыздар, Аллах таалам ыраазы болсун баарыңыздардан. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Бардык карта реквизиттер өзүмө караштуу. Эмбанк кымбат деп чыгат. Аяк 3197. Ошол эле номерде оденги эдин салам дегендерде. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмө таандык ал дагы өзүмдүн сиңдилерим. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун, жардамыңыздарга чоң рахмат.